Административтик аймактык реформанын алкагында быйыл жаза алды менен мамлекет тарабынан Нарын облусундагы 27 айыл өкмөткө жалпы 44 техника тапшырылган. Учурда электриктер муктаждыктарына жараша алынган техникаларды колдонуп, айылды өнүктүрүү аракетинде. Нарын районунун Учкун айыл өкмөтүнүн курамы 4 айылдан туруп 8000 калк жашайт. Айылдын социалдык экономикалык планы 5 жылга бекитилип, өйгөйлөрдү чечүү каралган. Айрыкча ички тышкы жолдордун начардыгы көңүл өйтүп келген. Эми жаңы келген техникалардын жардамы менен жол каттамын жакшыртууга карата иштер жүргүзүлүүдө. АТР'нин жыйынтыгы менен ар бир айыл өкмөттөргө жардам катары 10 миллиондон берилген. Биз өзүбүздө жашыл Учкун муниципалдык ишканасын уюштурганбыз. Жайыт жолдорун оңдоо, элге кызмат көрсөтүү боюнча техникаларды алдык, фронтальный погрузчик алдык, хова үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаасын алдык. Буга чейин жолдорубуз аябай жолубуз начар болгондуктан жылыга жолдошо жаан чачын кыян селден алып кеткендигине байланыштуу жылыга оңдоо түздөө иштерине чоң чоң жайытакыларды, чоң чоң акчаларды коротчубуз. Быйыл Кудай буюрса өзүбүзгө техника келип, оңой ыңгайлуу өз убагында чечилди. Айылыбызга туристтердин келиши өзүбүздүн малчыларыбыздын каттамына чоң шарт түзүлдү. Аймактарды туруктуу өнүктүрүүгө карата буга чейин 3 жылдан 5 жылга чейин план түзүлүп, элеттеги ар кандай көйгөйлөр камтылып, аны жөнгө салууга карата иштер жүзөгө ашырылып келген. Бирок тилекке каршы айрым маселелер эске алынбай калган учурлар көп. Мындан улам элет жерлеринин социалдык экономикалык өнүктүрүү программаларын иштеп чыгуунун методологиясынын негизи боюнча Нарын райондогу айыл өкмөттөрдүн адистери жергиликтүү кеңештин депутаттары окутулууда. Инклюзивдүү өнүгүү жана мейкиндикти өнүктүрүү, андан тышкары дагы айлана чөйрөнү боюнча кандай бир коргоо, айлана чөйрөнү коргоо боюнча кандай бир иштерди пландаштыруу. Ушу эң негизги өзгөчөлүктөр ушул болуп атат. Анан эң аягында дагы айта турган нерсе, өнүгүү бюджет болгон эмес, буга чейинки программаларда и мониторинг. Мониторингди жүргүзүү боюнча талаптар коюлган эмес да. Ошон үчүн көпчүлүк социалдык экономикалык программалар ишке ашырылбай кала берген да. Эми инклюзивдүү өнүгүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Тагыраак айтканда, калктын катмары ар кандай топтон тургандыктан жакыр үй бүлөлөр менен саламаттыгына байланыштуу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды кесипке окутуу, ишке тартуу жагы каралмакчы. Аталышы социалдык экономикалык өнүктүрүү планы деп аталгандан кийин ушул социалдык жактагы жарандарыбызга дагы көңүл буруп, жакырчылыктан чыгуу, ушу майыптуулугу бар жарандарды эске алып, ошолорго шарттарды түзүп, коомчулукка аралаштырып, ошолордун дагы көйгөйлөрүн эске алуу менен социалдык экономикалык өнүктүрүү планын түзүүгө багыт алып атабыз. Ишканаларды ачуу, мисалы тигүүчү цехтерди ачуу, ошолорду эске алып, ошолорду ачууга шарттарды түзүүгө келечек пландарды түзүп атабыз. Айылдын социалдык экономикалык абалын жакшыртууда ички маселелерди жөнгө салуу менен жумуш орундарын түзүү башкы маселе. Бул жаатта ар бир райондо кеңири мүмкүнчүлүктөр бар дешет адистер. Айрыкча тоолуу аймакта тоо кен тармагын иштетүү, туризмди өнүктүрүү, мал чарбасы менен кол өнөрчүлүк киреш алып келген башкы багыттардан болгондуктан аны туура иштетип сатуу мыкты натыйжа жаратарына шек жок. Тоо кен иштетүү тармагында кабыл алсак болот. Кирпич завод бар, Актала районунда советтер, ошолорду кайра жандандыруу керек. Туз өндүрсө болот. Кочкор районунда дагы мына кочкор тузу бар. Мына ошону дагы ошол кенди өндүрүп иштетип чыкса болот. Атбашыда Кытай менен чектеш болгондуктан курак порт деген бондолук зона уюштурулуп атат. Өлкөнүн аймактарынын туура жана натыйжалуу өнүгүшү үчүн өткөрүлгөн окутуу семинарына бардык айыл өкмөттөрдүн адистери тартылып, ар бир айылдын өзгөчөлүктөрү камтылып, өнүгүүгө өбөлгө боло турган максаттар иштелип чыкмакчы. Мындай кадам калктын жашоо деңгээлин жогорулатууга жасалган аракет дешет адистер. Жапара Садыкказиева, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.